Во-первых, они красивые. Во-вторых, они функциональны. То есть это прекрасный охотник, великолепный универсал, очень скоростной, высокий, адекватный к человеку. Первый раз в Чуйской долине кочевники в селах осели в 1956 году. До этого сел практически не было. Были только хутора переселенцев. Вот. И вот поэтому вот сейчас возникла необходимость именно целенаправленно вести, чтобы для сохранения породы. А раньше оно просто условием быта. Вот, допустим, в истории есть несколько фактов, когда за голову там наших там военачальников, батыров, там, ну, знаменитых людей, которые на войне там попадали в плен или еще как, или там барымта, как его, в заложниках, их выкупали за тайганы. Шарда, Бишкек шарында кыйын тайган багыш. Бул жерден багы ат-бат жок, эки жакка көп чыга албайсың. Бирок ошого карабастан машиналар менен чыгарып, багы өзүнүн сапатын жоготпосун деп атайын тоолорго апарып, бир жумада бир жолу, эки жолу апарып чуркатып жүрөбүз. Я сам по себе очень близок к животным. Я лошадей держу, скотин держу в колхозе, у меня хозяйство. И люблю, конечно, собак. Это охота, это мужское какое-то хобби, это, я считаю так. Я в свободное время выезжаю в горы, охочусь. И удовольствие. Сам бегаешь по горам, лазишь на природу, выезжаешь с ними. Вот вечером с работы пришел. Без собак я дома лежал под телевизором. Ушу чөбөрлөр келип ушу малга тийип атышыптыр. Бияктанчы. Анан биз ушу балдар менен чогулуп бизди чакырышты. Тайгандарды салып ушуларды кичине алдыргылачы. Ушу малчылардын малдарына тийип атат дегенден биз келдик бияка. Тайган салайлы деп, кыргыздын тайгандарын салабыз. Қан кен, мына дүниеден бирдемени кубалашыптыр тайгандар. О, қан чачырап жүрөр. Кел, кел, Алмаз! Алмаз! Кой бер, мерде ийиздер бар кен, шакалдар жүрөт жөлө. Қан бар кен, қан.